Достор, кандайсыздар? Жаңы хайп проектке бүгүн кирип жатам. Бул жерге VIP 1 110, ой, 310 доллар экен. Азыр биздин балансыбызда 300 доллар катылганыңыздарда берет экен. Үстүнө 10 доллар салып аласыздар. Бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адреске акча которуп аласыздар. Акча 3 мүнөттүн ичинде келип кошулат. Бул жерге акча түшкөндөн кийин сиздерге мынтип VIP аккаунт ачылат. VIP 1 ачылды бизге. Азыр бул жерди басып аткарабыз. Анан бул жерди басып, акчаны чыгарып көрөлү. Мына, достор, бул жерге 3 доллар 30 цент деп жазып алдык. Бул жерге TRC20нын адресин Trust Wallet кошелегинен алып келип койдук. Бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мынакей, успешно кетти. Азыр эми бул жака кирип, мына, финансы деген жерге киребиз. Бул жерден 12ден 19 мүнөт өткөндө 3 доллар 30 цент которууга койдук, чыгарууга койдук. Биздин азыр Trust Wallet кошелегибизге келип түштү. Мынакей, 28 бар болчу, 31 болду. Бул жерден көрсөк болот, 294 сом болот экен. 3 доллар 30 цент 12ден 19 мүнөт өткөндө биздин Trust Wallet кошелегибизге келип түштү. Бул жактан дагы 12ден 19 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Секундта бат эле автоматический акча түшөт экен. Өзүңүздөр көргөндөй, чыгарып көрсөтүп бердим. Эми VIP аккаунттар боюнча тааныштырып кетсем, VIP 1 аккаунту 300 доллар бонус берсе, үстүнө 10 доллар салып, күнүнө 3 доллар 30 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки VIP 2 356 экен. Ошондо 300 доллар бонус бар болсо, 56 доллар салып, күнүнө 18 доллардан иштесеңиздер болот экен. VIP 3 456 экен. Ошондо 300 бонус берсе, 156 доллар салып, күнүнө 50 доллар 30 центтен иштесеңиздер болот экен. Ал эми VIP 4 тарифи 656 экен. Мындан дагы 300 долларды кемитип алып салабыз. Ошондо 356 доллар салып, күнүнө 116 доллардан иштесеңиздер болот экен. VIP 5 1256 экен. Мындан дагы 300дү алып салабыз, калганын салып, күнүнө 310 доллар 30 центтен иштейт экенбиз. VIP 6 тарифи 2156 доллар экен. Мындан дагы 300 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 600 доллардан иштесек болот. VIP 10го чейин бар экен. Калган тарифтер боюнча ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Биз эң кичинекей гана тарифин сатып алдык. 300 доллар бонус алып, үстүнө 10 доллар салып, бүгүн эле 3 доллар 30 цент чыгарып алдык. Акчасы секундта келип түштү, бирок өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет. И бул хайп проект, ошондуктан риск бар. Риск кылам дегендер акча салсаңыздар болот. Анан могу тем деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч уровеньден акча түшүп турат. Биринчи уровеньден 11, экинчи уровеньден 2, үчүнчү уровеньден 1% түшүп турат. Ушундай. Анан жалпы сайттын дизайны ушундай экен, карап көрүңүздөр. Анан бул жерде админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Эгерде паролун алмаштырыш керек болсо, бул жерден алмаштырсаңыздар болот. Жалпысынан сайт ушундай, достор. Биз бул сайттан 300 доллар бонус алып, үстүнө 10 доллар салып, бүгүн эле 3 доллар 10 цент чыгарып алдык. Эми кудайым буюрса, акчабызды тактап алабыз деген ойдобуз. Бирок ошентсе дагы акча салып иштеп жатабыз. Бул хайп проект, ошондуктан риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ошол ашыкча акчаңыздар болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Өзүңүздөр көргөндөй, мен эң кичинекей гана тарифин алып иштеп жатам. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.